Саламатсыздарбы? Бүгін бізде қонақта Табылды Акиров, тарихчы жана саясаттануучу. Рахмат уақыттап келгениңизге. Жақында мына бізге Новосибирсктен тарихчы, тарих илимдеринин доктору Виктор Казадой келип кетти. Анын алдында дагы бир топ талкуу болгон Кыргызстандын тарыхы боюнча өзгөчө жана Сибирдеги кыргыздар алар кантип бияка жер которгону тууралуу кандай деп ушуларды баалайсыз сиз? Анын жана китеп жазам деп аткан адам китепти жазып бүтө элек, эч ким окуй элек жок нерсени баарысын дап киришти. Эмне үчүн? Эмес, кээ бир адамдар. Ооба, ал мындай болуп калды. Эми биз Козодой менен таанышкандан кийин ал ошол кезде ана Букейхан боюнча китепти бүтүрүптүр да. Анан бүтүрүп, анан ошо менен таанышып калгандан кийин ушу Енисей кыргыздарынын Иренек деген бир эмеси бии болгон экен. Аябай мындай таанымал киши болгон экен, эр жүрөк. Мен ошону окудум. Анан ушу боюнча китеп жазып, анан эгер мүмкүн болуп калса, Енисей кыргыздар боюнча дагы бир китеп жазсамбы деп атам. Себеп дегенде Енисей кыргыздары деген бул өтө мындай тар деп ойлойм. Мен мындай карап көрдүм баардык материалдарды. Муну Сибир кыргыздары деп беришибиз керек экен. Кеңири. Анткени Сибир чөлкөмү боюнча кыргыздар биринчи болуп мамлекет түзгөн экен деди да. Анан мен ушунча таң калганым, бул 18 кылым ушул мамлекет турган экен деди да Сибирде. Анан ошондуктан мен Сибир кыргыздары деп жазып койсом, кыргыздар таарынып же нетпейби деп сурадым менден. Анан мен айттым, туура ошондой жагы бар. Сиз айтканыңыз туура. Могу кыргыздар ошо Сибирде эң биринчилерден болуп мамлекет түзгөн. Бирок эмнегедир эч кимдин оюна келбептир. Ошо Енисей эмес, Сибир кыргыздары деп аташ керек экенин эч кимдин оюна келбептир. Ошол илгертен эле ошо кыргыздардын тарыхы кызык боло баштагандан бери эле Енисей кыргыздары деп алып, ошондон бери Енисей деп келатат десем, ошо анда мен Сибир кыргыздары деп атайлы. Бул жер анткени жана улуу дөөлөттүк доорунда жалпы эле Сибирди бүтүндөй ээлеген экен деп. Орол тоолорунан Амурга чейин деди да. Ушундай болгон экен деп айтты. Анан ошо менен изилдөөлөрүн жүргүзүп калды. Бирок эми баягы изилдөө жүргүзгөндө ар бир окумушту өзү бир методика таап, анан ошол методикага салып изилдейт да. Анан ошого Козодойдагы мындай жанагындай эл менен баягы баарлашуу методикасын тапты. Себептен ал өзү Новосибирскийде болсо, кыргыздар биякта болсо, көп материалдын баары биякта болсо, тияктагы материалдарга өзү жетет, кол жетет. Анан ошондуктан баягы соц тармактарды колдонуп, эл менен баарлашып, кимде кандай материалдар бар, ошонун баарын мага жөнөткүлө, бергиле деп улам кайта чыгып сурап, анан кайсы материал моундай деген ученый окумуштуу бар экен, ушунун ушундай бир китеби бар экен, кимде болсо мага жөнөтүп койгула деп ошентип материалдардын баарын чогулта баштады. Анан биз дагы жөнөттүк, баарыбыз китептерибизди болгон баягы эмелерибиздин баарын жөнөттүк. Анан кийин бияка бир жолу келип кетти. Бу жерден библиотека, архивтерди карап, баягы былтыр октябрда келип, анан бул жерден да бир топ китептерди алып кетти. Ушинтип бир иштерди жүргүзө баштады да. Эми бул ошондой мындай тарыхта деле биз деле мына 100-120 балага лекция окуганда деле бир тема боюнча айтсаң, ушундай араңарда мисалы үчүн нарында же бир жактактар болсо, ушундай бир эмелерди уксаңар,
бизге айтсаңар болот санжырасын десек, сабак бүткөндө келип айтып беришет да, чоң атаман уккам тиги анан чоң атасынан жазып алсак болот да, ошол санжыралардычы. Анан ошондой метод менен бул дагы нормальный ыкма. Нормальный, мындай болуму эле дайыма колдонулган эле ыкма, бардык эле окумуштуулар колдонот. Анан ошентип аябай активдүү баарлашуу менен баягы материалдарды чогултуп кирди. Анан дайыма мындай отчет берип атты да. Мына китепти окуп бүттүм. Мынандай кемчиликтери бар экен. Константин Петров бул новосибирскилик окумуштуу, тарых илимдеринин кандидаты. Бул Алтай теориясын ойлоп тапканда, мындай кыргыздарды ошо 840-жылы уйгур каганатын талкалагандан кийин кыргыздар Алтайды ээлеп калып, анан кийин жанагы өздөрү аздык болгондуктан баягы кымак кыпчак урууларына сиңип кеткен дагы, бирок өздөрүнүн атын кимактарга, кыпчактарга берген. Анан ошол кимак кыпчактар 15-кылымда Чаншанга көчүп келген деген теорияны иштеп чыккан киши да. Анан бирок бул теорияда кыргыздар Алтай кыргыздары менен эч байланышы жок болуп калып атпайбы? Энисей кыргыздарынчы. Анткени Энисей кыргыздар келип эле өзүнүн атын берип жок болуп кетет. Алтайлык кымак кыпчактар кыргыз деген атты алып алып Чаншанга көчүп келет дагы. Ошо менен азыркы кыргыздар менен Энисей кыргыздарынын байланышы жок болуп калып атат да. Биз кымак кыпчак болуп калып атабыз. Эмнеге негиздеп ошондой? Бирок ошондой бар. Анткени дагы Кудут ала алам деген китепте кыргыздардын бир бөлүгү Алтайда жашап тургандыгы мындай жазылган. Каркарахан деген кымактардын областы да кыргыздар жашагандыгы мындай фиксировать этилип калган да. Анан ошого карап, баягы кыргыздар демек кимак кыпчактардын жерине келип, аларга үстөмдүк кылган менен өздөрү сиңип жок болуп кеткен деп ушундай бир теория чыгарышканда. Бирок 60-жылдары ушундой теориялар көп чыккан. Мисалы үчүн 60-жылы эле жанагы Кызыласовдардын теориясы чыгып атпайбы? Кыргыздар эмес, бул Хакас деген эл жашаган деп мындай жок элди таап алып, кыргыздардын советтик мезгилде пайда болгон атка мындай илимий баягы негиздеме берип берген да, Кызыласов деген окумуштуу. Анан ошентип докторлук кылып, анан мына азыр баласы өзү академик болду, эми баласы академик болду. Ошентип, бирок ал эл жок да. Бүтүндөй дүйнө жүзүндөгү окумуштуулар Хакас деп эч жазышпайт. Баары тең эле кыргыз деп жазышат. Бирок Хакасияда гана ошо Хакас деп жазышат. Анткени тигилер ошондой негиздеме берип койгондо, что ушундай казак Хакас деген эл байыртан жашаган, ушинтип келгенбиз, анан кыргыздар биздин үстөмдүк кылып турган, кийин көчүп кетишкен деген бир мындай болжолдуу, божомолдуу бир теория чыгарып алып, анан ошонун негизинде мындай илимий кыргыздардын тарыхын бүтүндөй Хакас кылып жазып чыкканда, ошондой. Эми бирок бизде деле ошондой, мисалы үчүн жанагы бизде чигилдерди караханилер каганатын түскөн деп, анан кийин ошол чигилдер кыргыздардын ата бабасы деп келе атпайбызбы бизде элечи? Мына Омуркул Караев жазган биринчи. Андан кийин килер деле ошондой кылып жазып атат. Бирок кыргыздын ичинде чигил деген жок да. Чигилдер жөнүндө уламыш жок, чигилдер жөнүндө бир санжыра бир эчтеке жок. Анан андай болбойт да, мындайчы. Бирок ушундай бир чыгарып алып, анан болжолдуу түрдө баягы мындай гипотеза катарып колдонуп баягы жазып жүрүшөт да. Бирок азыр бүгүн мына Кыргызстан эгемендүүлүккө чыкты. Анан бүт ошо теориялардын баары тең азыр кризиске учурады да. Себептенде жаңыча караш керек. Анан мурда окумуштууларды мына Чоротегин айтып атпайбы, тиги үстүнөн коммунисттик партия текшерип, баарыбызды эме кылып тургандыктан корккондон окумуштуулар айта алган эмес, жаза алган эмес деп. Анан бирок азыр андай эмес да. Азыр ким кааласа, кандай көрүп атса тарыхты ошондой жазганга мүмкүнчүлүгү бар. Мына ошондуктан мына Козодой чыгып атат, бияктан мен жазып атам, башкалар жазып атат.
көп ар түрдүү мындай баягы жаңы тарыхтар жаңыча каралып жазылып атат да. Казакстандыкы деле ошондой, башка жак. Анан кийин ошого эми Козодойдагы мына жаңыча карап жазып чыгалы деп ошондой эметип, анан мен дагы азыр баягы өзүмдүн мындай китебимди бүтүп атам. Анан ошого эгер мен толук бүтүп атам дедим да, бир концепцияны толук бүтүп атам деп эметсем, анда сен бүткөндөн кийин экөөбүз балким чогуу бир эмгек жазабыз, баягы кыргыздардын тарыхы боюнча канчалык экөөбүздүкү дал келет, бирок эгер ушундай жакын дал келе турган болсо чогуу бир эмгек жазалы деп сүйлөшүп калдык. Анан ошо менен ушинтип иштешип атканбыз. Анан бир күнү ушундай болуп калды. Ал интернеттен биздин доктор, тарых илимдеринин доктору, профессор Анвар Мокеевдин жанагы лекциясын угуптур. Анан интернеттен баягы угуп, ал өзүнүн концепциясын толугу менен айтып берген экен да. Анан ошону отчетуна жазып атат да. Мен деген ушундай Мокеевдин эмесин уктум, концепциясын толугу менен уктум. Бирок өтө мындай күмөндүү жагы көп экен деп ушинтип бир эки эме кылып айтты. Анан мындай көп баягы элди көчүрүп, тияка көчүрүп, бияка көчүрүп, анан мындай көп баягы эмелер бар экен депчи, күмөндүү жактары деп. Анан ошенткенде эле анан тиги эми баягы өзүнүн баягы дайыма отчетун угуп жүргөн баягы окурмандары алар жазып атты, мындай анда туура эмес экен, сиз оңдошуңуз керек, сиз керексиз, жазыңыз абыл деп жазып атты. Бирок ошол маалда тарыхчылар да кошула баштады да, эмнегедир. Тарыхчылар да кошулуп, сындап, анан Тыштыкбек Чоротегин агай ал дагы өзүнүн баягы пикирин жазып, мынакей Анвар Мокеевичтикин биз деле мурда айтып жүргөнбүз, биз ага канча айтканбыз, көрсөткөнбүз деп бүт баарын айтып көрсөтүп, мындай Алтай теориясы бул туура эмес, Константин Петров туура эмес чыгарган себептенде деп бүт баягы туура эмес жактарын көрсөтүп, анан жанагы биз кыргыздар эми Енисейден түз көчүп келген теорияга өтүшүбүз керек дегендей мааниде ошондой жазып, анан жанагы азыр мына мектеп окуучуларына жазган китептерде биз ошону өзгөртүп, Енисейден келген кылып мындай жаңы теория менен жазып атабыз деп ошондой. Эмне себеп менен көчкөн? Түз көчтүк десе. Бул жерде дагы бир теория бар да, Енисей теориясы. Ошол Енисей теориясы, мунун автору Миллер, бул падышалык Россия учурунда эле жазган. Ал жазат, мына кыргыздар, Енисей кыргыздары ушул жерде жашап жүргөн экен. Бирок кийин 1703 жылы аларды жунгарлар Иртышка көчүрүп кеткен. Ошо Иртышка көчүрүп кеткенде кыргыздар акырындык менен Чаншанга өтүп кетсе керек деп жазганда, мындайча айтканда, Енисейден түз көчүп келсе керек деп. Анан кийин бул теорияны академик Бартальд СССР учурунда изилдеп, бул ийне жибине чейин изилдеген, байыркы хундар доорусунан бери изилдеп келип туруп, анан айткан чын эле кыргыздар жанагы 840-жылы уйгур каганатын талкалагандан кийин кайсы бир бөлүгү Тянь-Шанга келген, Алпсол Тепек деген генералдын башчылыгында. Анан бирок кайсы бир мезгилде 4-5 жыл, 3-4 жылдан кийин кайра кетишкен булар. Бир убактылуу келишкен. Бирок 15-жылында бирөтөлө Тянь-Шанга көчүп келген деп Бартальд жазганда, мына ушул теорияга Омуркул Караев да ушул теорияны колдойт, Тыштыкбек Чоротегин агай да ушул теорияны колдойт. Анан бул жанагы Худяков, Бутанаев дагы ушул теорияда жазып жүрүшөт да. Анан ошого булар мындай Мокеев агайга биз дайыма айтып жүрөбүз,
баягы конференцияларда, башка жактарда бул теория туура эмес. Биз баягы NC теориясына өтүшүбүз керек дегендей пикир айткандан кийин эле анан баягы тарыхчылар айтканда баягы эл дагы эметет да. Анан кийин баары тең туура анда бул туура эмес теорияда жүргөн турбайбызбы биз деген жаңы жазыш керек, анан мынтиш керек деп аябай катуу баягы билдирүүлөрдү жасап жиберишти да. Анан ошентип кетти. Анан кээ бир агайлар мындай аябай Казадойду сөгүп башташты да. Эмне үчүн Казадойду сөгөт? Ал Нокеевди сындап атса. Ооба, сындап атат. Бул жерде бияктагы сындап атат. Бирок бир маселе, бир эмеси бар да, мындай. Биз эгерде муну мурдатан айтып жүрсөк, эмне үчүн Козодой өзү айтып атканда бизди кошуп айтпайт деп ошондой негизде жазып беришкен да. Анан тиги айрым окумуштуулар, мисалы үчүн Дөөлөт Сапаралиев, мен деген муну мурда эле айтып койгом. Козодой болсо эми изилдеп жатат. Мен мурда Козодой агачтын кыргыздар менен эметкен эмес, иштеген эмес. Ооба. Кыргыздар. Буга чейин Козодой иштеген эмес. Бул мындай адист эмес. Кереги жок бул изилдебесин бул теманы. Эмне үчүн? Деп ушундай негизде жазып жүрдү да. Козодой эми ойгонду. Биз айтып жүргөндө каякта эле ал. Азыр эмне үчүн бизди кошо атап кетпейт деп ошондой негизде бир чатак чыгып кетти да, аябай чоң чатак чыгып ушинтип ал жазбасын, кереги жок деп. Анан айрымдар болсо бул империянын проектиси, Орусия империясынын проектиси Козодой деген. Ошондуктан кереги жок муну жазган, дагы бир жалган бир тарых жазган жатат. Бизди чаташтырган жатат деп ушундай бир коомчулуктун эмесин көңүлүн башка жакка буруп кетебиз деп бир аракеттер болду да. Бирок жана комментарийлерде тескерисинче баары тең Козодойду колдоп, туура бул киши жазыш керек, ал бул деп мындай аябай көп жазып беришти да. Анан жанагы немеси, бирок тигилер дагы мындай фейктерди колдонуп Козодойду баягы мындай сөгүп, аябай жаман кылып жазып атышты, кадимкидей сөгүпчү. Анан себеп дегенде баягы эми Анвар Макеевич мындай кызматта да болду, проректор мына Манас университетинде эмне бирөөлөрдү жумуштан алган, кетирген, кийин өздөрү деле айтты, мени кетирген болчу ал жумуштан деп. Ошентип анан ошолор фейктер менен тинтип ушундай бир аракеттер болуп кетти, өч алууга чейин өтүп кетти да. Чын-чынына келгенде биз эми эмне, ал концепция бар, Алтай деген теориясы бар. Аны биз мындай андан баш тартыш үчүн биз жаңы изилдөөлөрдү жүргүзүш керек. Жаңы изилдөө менен илимий негиздеп туруп, анан биз Алтай теориясы бүттү. Мынакей себеп дегенде мына теория аябай күчтүү болуп, даана аныкталды деп анан баш тартышыбыз керек да. Эгер антпесек, биз баягы мындай революция болгондой эле бийликти алып таштап жаңысын бирөөсүн коюп аткандай эле кылып алып таштасак, анда болбойт. Кийин эгерде бирөө изилдеп чыгып туруп, анан Алтай теориясы туура болуп калса, анда кайра Алтай теориясына кайтышыбыз керек болуп калат да. Анан ошондуктан бизге эң негизгиси бул Козодойдун изилдөөсү керек да. Же Козодойго окшогон дагы бир топ окумуштуулардын изилдөөсү керек. Канчалык көп болсо ошончолук биздин тарыхыбыз ачылат. Анткени кээ бирөө байкабай калган жери бар, кээ бирөө окубай калган эмгектер бар. Ошонун баары окулуш керек да. Анан ошондуктан Козодойдун изилдөөсү бизге өтө маанилүү да. Анан ал баягы бизге мындай болушпайт да, мисалы үчүн мага же Чоротегинге же Мокеевке болушпайт. Бул болгондой, бул анткени тарыхчы, тарых илимдеринин доктору, профессор сырттан карап туруп эле тарыхыбызды жазып берет да. Ошол жагынан мындайча айтканда Козодойдуку жакшы. Бизде болсо эмне, мисалы үчүн NC теориясын деп жарым окумуштуулар ошакка кирип алган. Алтай теориясы деп жарым окумуштуулар бияка кирип алган. Анан Тяньшань теориясы да бар да. Ал деп жарым окумуштуулар аякка кирип алганда, анан да эмушулерде болгон. Анан алар болсо сет жазып алган.
аспиранттарынан толтура аспиранттарды жасап алат дагы, анан ал аспиранттар дагы ошо теориядан чыкпайт, тиги теорияга өтпөйт. Себептен бул жердеги профессор айтат, тигиге ссылка бербе, буга ссылка бербе деп өзүндөрүнө эле гана ссылка бергизип, ушинтип мындай жалган тарых жазылып атат да. Андай болсо илим жок да. Илим жок. Тигини чакырба, муну айтпа, мынауну гана көздөгүл десе. Неге биз эмете албай атабыз, бул теориядан баш тарта албай атабыз? Себептен конференцияларда ошентип чакырылат да. Мисалы үчүн конференцияга чакырганда карап, өзүнүн теориясына жакындарды чакырып, анан айласы кеткенде мокейт чакырып коюшат, калгандарын чакырбайт. Ошентип анан баягы баш тарта албайсың да. Мисалы үчүн көбүнчө, мисалы үчүн эмнеден дагы көбүнчө ошол Ходяков менен Бутанаевди лидер кылып алышып, анан ошолорду эле карап, ошолор кантип кандай айтса ошондой болот деп отурушуп, көп нерседен уттурушту да. Бул теорияны мурда эле жокко чыгарып койгон окумуштууларыбыз бар. Мисалы үчүн Ленинграддык окумуштуу Евгений Кычанов менен анын окуучусу тиги Талайбек Бешеналиев дегендер, булар жанагы жунгарлар доорун карап чыккандагы Енисейден кыргыздарды түп-түз көчүрүп келишкен Тянь-Шаньга. Өзгөчө жана Талайбек Бешеналиевдин материалында ал айтып атат, 1468 жылы Жунгар хандыгы жоюлганда, ошондо кыргыздар тиги 10.000 түтүн кыргыз Тянь-Шаньга Хами шаарынын жанына келип отурукташкан деп уруктарынан бери көрсөткөн да. Кушчу, солто, эмне деп уруктарынан бери көрсөтүп, мына ушулар ушул жерге келип көчүп отурукташты. Булар кыргыз аталат. Тянь-Шаньда жашаган баягы дагы бир бөлүк болгон кыргыздардын, булар эме аталат, бурут деп аталат. Бирок дейт, мына Кытай булактарында дейт, баланча деп бир топ булактарды санап, ушулардын жазылуусунда кыргыздар атам замандан бери бир бөлүгү Тянь-Шаньда жашаган деп берип атат. Ал Талайбек Бешеналиев бул бүтүндөй азыркы ошо кезде эле СССР учурунда эле Кытай тилин жакшы билген адис болгон да. Мына бизде азыр кыргыздарда жок да андай тарыхчы Кытай тилин билген. Ал ошо кезде эле Кытай тилинде булактарды өзү окуп, анан ошондой тыянакка келтирген. Бирок булар бир дагы группировкага кирбейт да. Ошондуктан булардын теориясын эч ким тааныган эмес. Ошондуктан Алтай теориясынан отказ бере албай, баш тарта албай, дагы эле ошо Алтай теориясы үстөмдүк кылып. 1-2 же 3 мафия бар экен да. Мындайча мафия бар да. Илимий мафия. Илимий мафия бар. Ошондуктан мындай эмете албайсыз да. Эми бул мафияда мындай тырмакчада мафия деп айтсак болот, анткени баягы ушундай бир группалар бар да. Эми бул группалар кландык негизде, регионалдык негизде да бар, ошондой мүнөздүү да, ошондойчу. Баягы жердештер баары биригип алып бир теорияны кармайт, дагы бир жердештер бир теорияны, кээ бирөө өзүнүн уругуна жараша теория чыгарып алат. Мисалы үчүн Кызыласов эмне үчүн жанагы Хакас деген теорияны чыгарган? Себептен өзү ал жанагы Хаас же Качин урусунан болгон да. Анан ошол Хаас деген эки а менен да, Хаас деген сөздүн ортосунда, эки анын ортосунда Г деген тамга болгонда Хакас болгон деп, анан жанагы Кытай булагындагы Хагас деп кыргыздарды айтканды, мынакей бул бис деп жазып атпайбы? Өзүнүн урусун ошондо бүтүндөй Хакас элине башчы кылып жазып атат да. Көрөсүзбү? Ушундай бир жалган теориялар көп да. Аны ошого ишенип алып, окумуштуулар мындай теорияларды чыгарып, ошону коргоп, ошондой бир эмете берет да. Анан ошондуктан биз баш тарта албай келатабыз да. Мына болбосо мурда эле мына эгемендүүлүктү алганыбызга 30 жыл болду. 30 жылдын ичинде
жок дегенде канча конференция өттүк туурабы, ошонун ичинде эле бирөөндө ошол Кычанов менен тиги Таалайбек Бейшеналиевдин жанагы эмелерин киргизип туруп эле мынакей далил, мынакей булактар турат деп туруп эле баш тартып койсок болмок да. А баш тарта албайт, анткени ошондой күрөш Тигилер каршы жүрөт. Тигилер каршы, тигилер булар кызыктар эмес. Анткени бул деле энсейден түскө чүрүп келип атпайбы? Бирок бул группада эмес да. Кызыктар эмес. Анын ошол эмне үчүн Таалайбек Бейшеналиев кыргыздарды көчүрүп келиш керек? Эмне үчүн биз эмес? Дегендей бир мындай профессорский амбициянын негизинде жүрөбүз да. Амбициялар. Мындан бир 5 жыл мурда Мурат Сүйүнбаев китеп чыгарган, жазган. Кантип көчкөнүн. Ошол эмеден Алтайдан Кыргызстанга көп жылга уланган дейт. 100-150 жыл. Климаттын өзгөрүшү менен байланыштырып, ошентип жазганда аябай кургакчылык болгондо анан Ылдый деген түштүк жака көчүп отуруп, жанагы эмеге барып, Гималайга барып, Гималайдын өзүнө эмес, анын жака белине да, анан ошол Гималайда анан эмете отуруп, батышты көздөй жүрүп отуруп, биринчи Алайга келген деп жазат. Ким? Ошол иликтөө кылганда Алайга келип, Алайдан анан кийин көл жакка, чүй жакка көчкөн деп. Мурат Сүйүнбаев. Эми ал баягы география боюнча жазды да, климат боюнчачы, а бирок чынында келгенде деле тарыхый булактар боюнча ошо 9-10 кылымда жана улуу дөөлөттүк түзүлгөндө кыргыздар Тибетке чейин барган. Ошол жерде жанагы Кытайда бир чоң көтөрүлүш болгон. Ли Ко-юн деген киши башкарган. Ошону колдоп кыргыздар дагы согушка барган да. Анан кийин ошол эмелер кыргыздар балким бери көчүп да келиши мүмкүн да. Себептен да мындай жакын эле көчүп келиши мүмкүн. Бирок чынында ошол кыргыздардын көчүп келиши бүт Санжырада да, Манас эпосунда да, бардык эмелерде Озеки жанагы чыгармаларда кыргыздар Алайга көчүп келген. Кыргыздар Алайга көчүп келген дагы. Анан кийин жана эмне үчүн тиги Манас эпосунда жана Жакып, Манастын атасы, Манасты үйлөнтөм деп Бухарага барып атат да. Себептен де Алайга барып, анан Алайда ар жагында эле Тажикстанда жана толуп эме турбайбы. Ошол жактан анан тиги эмеге жерге тал аркылуу ошентип анан Бухарага чейин барыш мүмкүн. Себептен де 12-чи кылымдагы булактарда кыргыздар ошол жерге тал жакта, азыркы кыргыздар турган жакта тургандыгы жөнүндө маалыматтар бар да. Ошондуктан бул туура ошо биринчи ошо Алайга көчүп келген. Анан мен да мына былтыр болуп калды. Былтыр жайында жана Тувадан келген окумуштуулар менен түштүктү кыдырып, бүт жанагы Алайды, Ошту, Оштогу райондорду бүт кыдырдык. Ошондой элдерден, аксакал кишилерден улумунда сураганда, алар дагы ошондой деп атышат да, биринчи бияка көчүп келген деп. Биринчи бияка көчүп келип, андан кийин Чүйгө көчүп, андан кийин анан Долонго көчүп, мына ушундай болгон деп алар айтып атышат да. Көрдүңүзбү? Анан ошондуктан баягы биз дагы тарыхты жазганда кандай гана болбосун, баягы Санжыра деп биз кабыл албайбыз, бирок баары бир ошо Санжырадагы айрым жерлерге мисалы үчүн көчкөндөрү бул туура болуп эсептелет да. Же болбосо жанагы хандардын аттары туура болуп эсептелет. Ошондойлорго маани беребиз. Анан эми башка мындай жомок жакка өтүп кеткен жерлерине маани бербейбиз да. Анан ошого жараша биздин жазганыбыз да ошого жараша мындай айкалыш керек да. Анча мынча болсо да жакын болуш керек да. Анан ошого жанагы айтып атканым жана Чигил деген туура эмес дегеним ошондой да. Анткени бир дагы Санжырада, бир дагы эмеде эскерүүлөр жок алар жөнүндөчү. Анан ошого биз жөн эле алып алып, Кызыласовтай бир теория чыгарып алып, биздин ата бабалар Чигил деген да туура эмес болуп калат да. Убактыбыз 1-2 мүнөт калыптыр.
эми Казадойду бир жаман жери жаза элек эмгегин эмне үчүн сен жазасың деп сындаганы бир кызык болуп атат. Чыныгы окумуштуулар антпеш керек го. Эмне деп ойлойсуңар? Жок, бул жерде эми окумуштуу өзү билет, жазабы, жазбайбы, аны жазпа десең дагы ал жазат. Себеби ал окумуштуу ошол жерден көрүп турат. Ошол жерде катачылыктар бар экенин көрүп турат. Ошону ачкысы келип атат да. Ал болсо баарыбыз деген ага кызыктар болушубуз керек. Тескерисинче ачтырып алышыбыз керек. Жардам беришти. Ошол жагындагы карашыбыз керек. Анан жөн эле биз өзүбүздүн окумуштууларды карап эле отура бергенде деле болбойт. Себептен мына Хакас деген теорияны чыгарып койду эле. Бүтүндөй Хакас окумуштуулары ошо Хакаспыз деп жазып отуруп, азыр мына кризиске келип отурушат. Мына айрымдары уже чалып атышат. Биз деген кыргызбыз да деп көрдүңүзбү? Ошондой болуп калат да. Ошондуктан биз мындай жалпы изилдетишибиз керек да. Жалпы бирөөсү туура болбой калат, бирөөсү туура болбой калгандын ичинде да бир бөлүк болот. Ошо бөлүгү туура болот да. Мына ошентип отуруп туруп анан тарых чыгарабыз да. Болбосо бир эле киши кантип тарых жазып койсун? Ал бир эле киши баарын көрө албайт да. Ар түрдүү эмелер болот. Мисалы үчүн Бартальд деле Бартальдтын көп жазгандары бүгүнкү күнгө чейин актуалдуу да, туура. Бирок айрым жерлери туура эмес, ал деле көрбөй калган да. Ал деле байкабай такталып атат. Такталат, жаңыртат, нетет. Бирок жалпы немеси баягы туура көз карашычы. Мына ошондой негизде болот. Анан ошого баягы Казадой, бирок тарыхчылардын бир эмеси алар китеп жазылып калды го деп ойлоду окшойт да. Мүмкүн. Жазылып калган болуш керек. Эмне жазылгандан кийин бул айтыш керек эле да моуларды деп дагы эметип анан туура эмес баягы кабыл алып алышканда тиги маалыматтычы. Казадой болсо жанагындай өзүнчө методика, Маалымат чогултуп атат ал. өзүнчө методика менен изилдөө жүргүзүп, маалымат чогултуп аткан учур болчу да. Ошондуктан кичине мындай түшүнбөстүктөрдүн негизинде жанагындай чоң талашка айланып кетти да. Рахмат. Сизге бизде конокто Табылдык Акеров болду, тарыхчы жана саясаттануучу. Рахмат. Сиздерге да. Сизге саламат болуңуздар.